То есть в цене обучения особо разницы нет. Но однако, когда дело доходит до уплаты налогов, разница выходит огромная. Это бизнес, деньги. Очень большие деньги, легкие деньги. С контрактерами, с этими агентами, реально. Потому что сейчас вузы полностью зависят от них. Генеральный прокурор говорит, что ты не можешь платить, ты не будешь. Мы тюзим дырды, девесем дағы, мамлекеттік берге, анчамча гевер, чиновниктерді, чүлікті ол отатын. Полмиллион отправил, брат, полмиллион, до копейки, брат, эй, брат. Медицина бағытындағы жоғарғы оқу жайлар шетелдік студенттерден ақылға сыйбаған ақша жасап, салық төлешпейді. Мұндай темадағы жаңалықтар 2019 жылы массалық мал-мат қаражаттарының бетінен түшкен жоқ. У меня на руках имеются официальные документы, предоставленные соответствующими государственными органами касательно поступления международных студентов на медицинские вузы и факультеты. И вопросы оплаты за обучение, перечисление средств в республиканский бюджет в виде налогов этими вузами. Хочу отметить, что средняя стоимость для иностранных студентов на медвузы во всех перечисленных вузах выходит в среднем по 120 тысяч, по 150 тысяч сом в год. То есть в цене обучения особо разницы нет. Но однако, когда дело доходит до уплаты налогов, разница выходит огромная. Ушел кезде маселени қауырғасынан қойған депутат Айда Исмаилова кейін социалдық мәселелер бойынша вице-премьер-министр болды. Бірок бұл көйгөйдің түйінін шеше алған жоқ, бары жөнекей болып шыға келді. Это бизнес, деньги. Очень большие деньги, легкие деньги. Медициналық оқу жайлардағы мафия чоқуға жетті. Ал эми анын жолун тургондор тез эле тынчып калышууда. Анткени четелдик студенттерден бизнес жасагандар керек болсо өлкө жетекчилерине чейин түз чыгууга мүмкүнчүлүктөрү бар. Алымкадыр Бейшеналиев өз кезегинде 17 менчик оқу жайды жабам деп жар салып, эми үн катпай калды. 12-син жаптык. Бешөөнү уже мына текшерип, анысына биз да жакшы кылып атабыз да. Мен аларды жаап койсом, мен өзүм барып эле текшергенмин, жаап койсом, бүт бар звонит этти. Чоңдор звонит этти, сотко берип атат, генеральный прокурор айтат, сен эмне үчүн мындай кылып атасың, тиги бу депчи. Башында Говоритова маалымат агенттиги медициналык окуу жайлар чын эле салык төлөйбү деген таризде иликтөө жүргүздү. Бирок кийин башка коррупциялык системанын бети ачылды. Четелдик жарандар бул бизнесте миллиондогон акча табышат. Ал эми схемага мамлекеттик структуралар дагы аралашкан. Кыргызстан четелдик студенттердин саны боюнча Борбор Азияда биринчи орунду ээледи. Кымыш өлкөлөрүнүн ичинен республика алдыңкы позицияны ээлеп, биринчи сапта турат. Бул туурасында билим берүү жана илим министри Алмазбек Бейшеналиев сыймыктануу менен айтты. Бирок медициналык туризмден канча каражат түштү деген суроо туулат. Чоң акча түшөт. Кыргызстанга билим берүү тармагына эң чоң салым кошкон тармактын бири ушул тармак. Антикоррупциялық ишкердік кеңештің маалыматына лайық, медициналық оқу жайларда жалпы 28239 шетелдік жаран білім алады. Студенттердің ең көбі Индиядан келеді. Алардың саны 10559, екінші орында Пакистан 5773 студент. Кыргызстандағы 22 оқу жай медициналық факультеттерде чет өлкөлік студенттерді оқытады. Кыргызстанда 5 мемлекеттік оқу жай бар. Жүсіп Баласағын атындағы Кыргыз ұлттық университеті, Иса Ахумбаев атындағы Кыргыз мамлекеттік медициналық академиясы, Борис Ельцин атындағы Кыргыз-Россия славян университеті, Ош мамлекеттік университеті, Жалловат мамлекеттік университеті жана 17-си жеке менчик. Юстиция министрлигинин базасында көрсөтүлгөндөй жеке менчик медициналык окуу жайларды бул тармактан бир топ эле алыс болгон ишкерлер дагы ачып алышкан. Бардык үчүн бул бизнес. Алсак, Салымбеков университетінің негіздөөчісі белгілі үшкер Асқар Салымбеков. Юстиция министрлігінің базасында белгіленгендей, ел аралық медициналық университетінің негіздөөчілерінің бірі олып, мұрдағы вице-премьер-министр, жоғарғы кеңесінің экс-депутаты Қуанышбек Жумалиевтен жуайы, ел артисті Розаманова есептеледі. 2020 жылы экономист кейджи менен декларатор Қуанышбек Жумалиев жананын жуайы элүүгө жакын коммерциялық фирмага ээ болуп, аларды салық декларациясында жашыргандыгы жөнүндө жазып чыгышкан. Саткынбай Тентишев атындагы Азия медициналық институту өкмөттүн Чүй облусунун мурдагы ыйгарым окутуу өкүлү Эркин Тентишевке катталган. Ал 2022 жылдын 4-апрелинен тарта президенттин коомдук башталгычтагы кеңешчиси. Тентишев өзүн ийгиликтүү бизнесмен деп эсептейт жана маңдай тери менен тапкан акчага 2019 жылы 2 учак сатып алганын моюндаган.
Четелдик студенттердин өзү чоң акча. Келишим боюнча алар окуу акысын жылына 2 жолу, 2 транш менен үзгүлтүксүз төлөшөт. Контракттан тышкары алардын өлкөдө чыгашасы да көп. Окуу акысы бизде жанагы партнерлор ортосундагы түзүлгөн келишимдин негизинде алар 4500 доллар бир жылга окууга төлөнүшөт. 75% бул окуу жайга жүктөлөт дагы, 70% окуу жайга жанагы оплата за обучение, да? А 30% бул агенттерге. Окуу акысы ар кандай. Ар бир университет контракттын баасын өзү каалагандай белгилеп алган. Деген менен салык төкпөштүн айласын издеген мекемелер дагы бар. Вузы не доплачивают налоги. Почему? Потому что им приходится делиться вот тем, что они заработали, скажем, для того, чтобы есть агенты, которые привозят этих студентов к нам. И, соответственно, у агентов у них своя ставка, скажем, да, и вузы за каждого студента вот согласно этой ставке должны отдавать. Бир дагы жогорку окуу жай журналисттерге салык төлөө боюнча маалымат берген жок. Биздин редакция мамлекеттик салык кызматына кат жолдоп, ачык булактардан маалымат алуу каргасыз болду. Акыркы 3 жыл аралыгында көптөгөн жекеменчик университеттер 2019 жылы парламентте кирешелери жарыялангандан кийин кайсы бир деңгээлде салыктарды төлөй баштаган. Эң кызыгы, салык кызматынын бизге берген маалыматтары менен осу KG сайтындагы салык төлөө боюнча маалыматтар бири-бирине дал келбейт. Мисалы, Акумбаев атындагы Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясы боюнча мамлекеттик салык кызматынын биринчи жообуна ылайык окуу жайга салык жеңилдиктери каралгандыктан эч нерсе төлөбөгөндүгү белгиленген. Бирок аталган университет салык төлөп турганы билинди. Орточо эсеп менен Акумбаев атындагы медициналык окуу жайына жылына 7000 студент тапшырат. Окуу акысы 3000 долларды түзөт. Натыйжада академияга чет элдиктерден эле жылына 21 миллион доллар түшөт. Мамлекеттик салык кызматынын маалыматы боюнча университет 2021 жылы 46 миллион сомдон ашуун салык төлөгөн. Ошмууда 8516 студент билим алат. Контракт баасы 2500 доллар, 21 миллион доллардан ашуун каражат түшкөн. 2021 жылы салык кызматынын маалыматы боюнча бул университет 86 миллион сомдон ашык салык төлөгөн. Эл аралык жогорку медицина мектеби 4072 студентти окутат. Контракт 4500 доллар, жылына 18 миллион долларды түзөт. 21 жылы бул университет 287 миллион сом салык төлөгөн. Тентишев атындагы Азия медициналык институту 4816 студент окутат. Контракт 2500 доллар. Жалпы кирешеси 12 миллион доллар. Бул университет 2021 жылы 50 миллион сом салык төлөгөн. Эл аралык медициналык университетте 1807 студент. Окуу жайдын ректорунун айтымында контракттын баасы 1650 доллар болсо, жалпысынан университетке 3 миллион доллар түшкөн. 2021 жылы аталган окуу жай 38 миллион сом салык төлөгөн. Биз берген маалыматтар боюнча жоочтор өздөрүнүн салык отчётторун көзөмөлдөй баштаган сейт, бирок алар киреше менен салыкты бирдей эсептейби? Президенттин алдындагы антикоррупциялык ишкердик кеңештин маалыматына караганда көптөгөн жаңы университеттер жеке агенттерге көз каранды. Университеттер кирешесинин көпчүлүк бөлүгүн контрактёрлорго беришет. Билим берүү системасы, лицензиялоо жана аккредитациялоо, паспорттук визалык кызматтар алардын толук коррупциялык таасири астында экендиги антикоррупциялык ишкердик кеңештин отчётунда айтылат. На сегодняшний день это реально идет с самотеком, да? То есть это вопрос государственной важности, и его надо решать уже комплексно на государственном уровне с контрактерами, с этими агентами, реально. Потому что сейчас вузы полностью зависят от них. Четелдик студенттер бул жака келүү үчүн контрактёрлорго 2000-3000 доллар акча беришет. Вуз болсо эле ушул контрактын алып дагы жеп жатат дейт. Жок. Муну биз бизнестин тили менен же көзү менен караганда бир студент муну мен эмес, Темир Аргенбаевич премьер-министр болуп жүргөндө нарындагы Агакан университетине барып жолугушуу кылганда ошол жерде айткан. Бир келген студент орто эсеп менен 8-10000 доллар бир жылда Кыргызстанга таштайт. Ошонун 1,5-2,000 доллары университеттики айлык акы башкага кетип атат. Калганы кайерде?
Ар бир медициналык окуу жайда факультетте Пакистандан же Индиядан келген чет элдик контрактёрлор бар. Алар чет өлкөлүк студенттерди Кыргызстанга алып келе турган рекрутинг компанияларды жетектейт. I paid around 2 lakhs to my consultant for all this procedure and for my flight tickets, my books, all everything was included in that. Медициналык академия ортомчу компаниялар менен иштей баштаган биринчи университет. Я вот сейчас не помню, где-то 15-18 компаний подали тогда. Мы тогда отобрали 5, по-моему, компаний, да. Они проработали год, но из этих 5 компаний мы, к сожалению, увидели, что многие либо сорвали свои обязательства, либо были проблемы. То есть начались проблемы у них со студентами, они там, в общем, разное такое было. И в итоге вот остался один контрактер, и на самом деле, оказывается, спрос лучше все-таки работать с одним контрактером. Контрактер потенциалдуу студентти табат, ага виза ачат, камсыздандырууну жөнгө салат, студенттерге юридикалык жактан көмөктөшөт, ата-энеси менен байланышып турат, а түгүл аларды Кыргызстанда турак жай менен камсыз кылат. Алгачкы жылдары студент контрактер көрсөткөн жерде жашашы керек. Бул жаатта батир бизнеси түзүлгөн. У нас все студенты первого, второго, третьего курса, у нас записано это в договоре, они должны жить либо в общежитиях УжГУ, либо в хостелах, которые, значит, в частных хостелах, но которые действительно мы можем легче контролировать. Вот на самом деле на близлежащая территория нашего факультета, здесь очень много хостелов. Контрактерлор менен жолдордун ичара келишимдерине токтоло турган болсок, ал жыл сайын окуу жайды чет өлкөлүк студенттер менен камсыз кылышы керек. Айрым учурларда контрактерлор университет үчүн лабораторияларды, клиникалык базаларды, кампустарды жана жатаканаларды куруу милдетин алат. Ал ректор менен гана келишим түзөт. Ыңгайлуу да, туурабы? Бирок контрактер студенттерден канча акча алып жатканын жана эмне үчүн кыргыз чиновниктери рекрутинг компаниялардын киреше булактарын ачыкка чыгарууну каалашпайт, эч ким билбейт. Ахунбаев атындагы Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясынан башка бир дагы университет кайсы бир рекрутинг компания менен келишим түзгөнүн жана компаниялардын атын атаган жок. Бул эмнегедир чоң сыр. Контрактерлор эбегеси жакшы акча табат, алар биздин территорияда иш кылып атат, алар жанагындай салыкты төлөп атабы? Төлөгөн жокпу же бир эле чиновникти багып атабы? Ал да белгисиз. Ошону дагы биз же болбосо бир мындайча алганда баягы мен оройлор айтпайын, баягы лобби деп коет, ошо лоббиге чейин барып атат бул жерде. Эгер мамлекеттик эми түзүмдөрдү дебесем дагы мамлекеттик бир анча-мынча кээ бир чиновниктерди чүлүктөп алып атат. Мен кыргызчалай айтайын, чүлүктөп дегенди түшүнөсүздөр да? Чүлүктөп алып атышат да. Контрактерлор, сырттан келген контрактерлор чүлүктөп алган. Аларды тейлеп кашкан биздин чиновниктер. Мына ачык чындык деп коелучу. Коррупцияга каршы ишкердик кеңештин маалыматына ылайык, өлкө ЭЭП-ке киргенден кийин Кыргызстанга Япон унааларын алып кирүү менен алектенген пакистандык ишкерлер башка киреше булак табышкан. Алардын көбү бизнесин башка нукка буруу менен агенттин ишин колго алып, жаңы медвуздарды ача башташкан. Алар абитуриенттердин базалык билимдерин текшербей өлкөгө алып келишет. Жолдор менен Билим берүү министрлиги Индия менен Пакистандын элчиликтери аркылуу аларды текшеришпейт деле. Ушул 10 жыл 15 жылдан кийин биз экөөбүз ооруп калсакчы, Кудай бергенде запчас сатып жүргөн студентчи экөөбүздү лечение кылат. Могу жерим ооруп атат десе, ага жүрөгүң ооруп аткан турбайт дейт да. Ушундайга уровеньге келип калдык да. Мурда унааларды алып кирүү менен алектенген ишкерлердин бири Назир Мухаммад Имран эми чоң бизнесменге айланып, Кыргызстанга 10 миллион доллардан ашык каражат инвестиция салганын Вечерний Бишкек редакциясына билдирген. Educational Advisor ЖЧКсы дал ошол Назир Мухаммад Имранга катталган. Ал Кыргызстанда алданып калганын айтып нааразы болгону бар. Я являюсь гражданин Кыргызстана более 20 лет работаю. Расклад много, 10 миллион долларов где-то сюда я инвестиция привлечь. Занимаюсь добросовестными, хорошими делами. Помогаю экономике Кыргызской Республики. Имею сертификат на это. Өлкөдө 20-дан ашык рекрутинг компаниялар ишмердүүлүгүн жүргүзөт. Ал эми жогорку окуу жайлар ортомчу компаниялардын студенттерди алып келгенине ыраазы болуп, талап деле коюшпайт. Алар кимдерди алып келишет, ар бир студенттен канча акча алышат, салык төлөшөбү?
Слава богу, наш университет с этим не сталкивался, но я слышала, что у некоторых коллег были проблемы с тем, что студенты оплатили контрактеру, а контрактер потом исчез. Такие ситуации, к сожалению, тоже бывают, недобросовестных контрактеров тоже достаточно много. Саламаттык сактуу министр Алымкадыр Бейшеналиевке кысым көрсөтүлгөндөн кийин социалдык тармактарда УКМКнын өкүлү жана Абдулиндин сүйлөшүүсү деген аудио жазуу тарады. Нет, я приеду, брат. Вот поэтому вы с шефом поговорите, брат, железно, пожалуйста. Я, меня что терять? Я тебе сам даю железное, вот. Ты мне весь гарантированно даю. Ты будешь работать. Брат, тигма так же получилась. Потом Индира сказала, нет, шеф вам сказал. Контрактердун УКМК менен кандай байланышы болушу мүмкүн? Бирок бул аудио интернетте пайда болгондон бери рекрутинг компания менен атайы кызматтагылардын шектүү кызматташуусу боюнча маалыматты УКМК төгүндөгөн жок. Ты подожди, давай. Общий примерно сколько у тебя выходит? Аллахом клянусь, брат, вот Куран. Аллахом клянусь, полмиллиона отправил, брат. Полмиллион до копейки, брат. Эй, брат. Баксами, брат. Вот так они проходил, отдавал тому, брат. Ну, вот это надо доказать, показать вот это кому что отдавать. Ибаса, Медакадемия СК Карьер Билдер аттуу ортомчу компания менен келишим түзгөн. Аталган компания Кыргызстанда каттоодон өткөн. Жетекчиси Сунил Ядов. Ачык булактардан Сунил Ядов эл аралык медицина жогорку мектебинде иштей турганы белгилүү болду. Бул университеттин эл аралык байланыштар боюнча проректору Потту Фани Бухушан. Экөөнү мындан тышкары медициналык билим берүүнү колдоо фонду байланыштырып турат. Фондтун жетекчиси катары Потту Фани Бухушан катталган. Ал эми фондтун байланыш номерине Сунил Ядовтун телефону жазылган. 2020 жылы бул фонд 63 000 сом гана салык төлөсө, 2021 жылы бир тыйын дагы төлөгөн эмес. Ошондой эле Потту Фани Бухушанга Ани Интернешнл ЖЧК да катталган. Аталган компания бир жолу салык төлөгөн эмес. Это же у него он эксклюзивный, который полностью набор студентов есть из Индии. Это 35 офис, который я вам назвал, это его офис. 50 офис, который я вам назвал, это его офис. 50. Получается, в Индии, да, Дели у него да, 50 да, офисов есть. Рекрутинговые да, компании, да, получается? Да, да. Да, да, да. У него самый большой сет в Индии. Он первое место занимается в Индии. Потту Фани Бухушан, вы с ними работаете, Фани? Нет, вот с вот этой компанией СК Билдер Сунил Ядов. Медакадемия Индиядан студенттерди алып келген агент Потту Фани Бухшанды билбейбиз дегенине карабай, ал Сунил Ядов жана медициналык академиянын ректору Индира Кудайбергенова менен бирге иш чарада болду. Алар Баткен шаарында Исахунбаев атындагы медициналык академиянын окуу жана дарылоо комплексин куруу үчүн капсула салууга катышты. Четелдик студенттерге байланыштуу айтылган маалыматтарда дагы бир фигура бар. Ал Жогорку Кеңештин 3-чү чакырылышында депутат болгон Баткендин мурдагы губернатор Арзыбек Бурканов. Мамлекеттик сатып алуулар порталында айтылгандай, Баткен шаарына Исахунбаев атындагы медициналык академиянын окуу жана дарылоо комплексин куруу боюнча тендерди Арзыбек Бурканов менен байланышы бар компания утуп алган. Ал Евразия Строй Сервис ЖЧКсы, ишкананын жетекчиси Апызов Илиязбек Маманасирович. Биз Апызовтун каттоодо көрсөтүлгөн телефон номерин GetContact тиркемесинин жардамы менен текшерип, кээ бир абоненттерде ал Ильяз Бурканов деп сакталганын билдик. Ал эми кээ бирлери Ильяз Арзыбек деп сактаганын көрүүгө болот. Апызов менен Бурканов тууган. Ачык бюджет порталында Бурканов менен анын туугандары аталган компаниянын салыктарын төлөгөнү жазылган. Айтмакчы, Кактус медианын маалыматы боюнча Евразия Строй Сервис ЖЧКсы 2021 жылдын 21 апрелинде курулуш өлүшчүлөрүнүн чырында аталган. Иликтөөбүздүн башында медициналык жогорку окуу жайлардын ишинин мыйзамдуулугу боюнча маселе көтөргөндөрдүн баары үн катпай калып жатканын айтканбыз. Буга чейин эксперт, азыр саламаттык сактоо министринин милдетин аткаруучу 2022 жылдын июль айынын аягында министрлик жекеменчик жолдордун лицензиясын жокко чыгаруу боюнча буйрукту жокко чыгарганын билдирген. Эки башка кызмат 5 ай аралык. Колледждер жабылат дегенде билим берүү министрлиги каршылык көрсөткөн. Айткан, ай андай кыла албайсыздар. Министрликтин андай укугу жок деп айткан. Бирок эми баягы мамлекеттик органдын ортосунда дагы
баягы өзүнчө дагы бир байланыш бар да, анан унчукпай өздөрү калыбына келтирер дегендей ниетте калтырып койсо керек бул маселени. Эми ошол момент келди. Биз карап чыгып, тиянын да карап көрдүк, биягын да карап көрдүк, бардык тарабынан карап көрүп, чечимге келдик. Бул буйрук өзүбүздүн буйругубузду өзүбүз кайра артка тартпасак болбой калтыр да. Албетте, инвесторлордун Кыргызстанга келиши жакшы көрүнүш, бирок бул бизнес мамлекеттин пайдасына иштебесе, медициналык туризмдин эмне кереги бар? Медициналык мафия тууралуу маалыматтар абдан көп. Бирок биз документ жана фактылар менен тастыкталган маалыматтарды гана жарыяладык. Андыктан бул темага чекит коюу алерте. Ал ортодо ар ким өзү жыйынтык чыгарсын.